Менин билишимче бизде шайлоо жүрүп атканда деген бир топ шайлоо президенттик шайлоо болгондо деген деле 35 коррупционердин тизмеси бар деп президент айткандан кийин анан мына акыркы 1,5 жылда менин байкашымча деген бүт эски жабылган же туура эмес жабылган же мындай башка жолдор менен чечилген мындай кылмыш иштерин кайра козгоп кайра ачылып атканын бул ошол мындай процесси болуп атат да. Бир чети өнүккөн өнүгүп жаткан жаш мамлекет катары биз үчүн бул мындай туура эле процесстер да. То есть неотвратимость наказания деген сөз болуп атат да. Баары бир бир күнү жоопкерчилик болот деген бир мисал болуп атат да. Анан ошол ситуацияда ошол криминалдык авторитетти чыгарып кеткен адамдардын жоопкерчилиги азыр келип жаткан ситуация бул туура нерсе да. Бул келечекте ушинтип коомдо деген мындай чоңдордун звоноктору аркылуу же бир түзмө түз поручениялар аркылуу доктурларыбыз эмес тиги сотторубуз эмес эч ким ушинтип мындай кылмыш ишине барбайт деген бир мындай нерселерди туудуртат да. Бул эми коомдун өнүгүшү деп ойлойм да. Туура эле нерселер болуп жатат. Эми камалат дегенде мен эми көз ачык эмесмин. Биздин мамлекетте көп болуп жаткан процесстерди өзүңүз деле көрүп атасыздар. Бунун деген кылмыш иши анан насколько смогут собрать доказательства да. Анан жанакы тергөөчүлөрдүн жумушуна мындай чоң неме да суроо болот да. Тергөөчүлөр бул сотко жетээрден мурда да тергөөчүлөр өзүнүн ишин канчалык мындай деңгээлде аткарышат, канчалык деңгээлде надзордук орган прокуратура муну көзөмөлдөйт. Ошол түзмө түз прокуратуранын көз астында болуп атат да, көзөмөлдүн астында. Эгерде прокуратуранын надзору аягына чейин жеткирип мунун деген чыныгы мындай жөнөкөй тиги доктурларды күнөөлөбөй, анткени доктурлар биз баарыбыз түшүнүп атабыз да, биздин системада деген үстү жактан бирөө чалып туруп анан мажбурлап туруп анан ошо кол койдурат да. Ошондой убакыт болгон да. Ошол бул нерселердин аягында деген ким турат, ким жооп берет, башында ким турган деген суроолорго жоопту ошол соттон көрөт болуш керек деп ойлойм.